саламатсыңарбы балдар биология предмети боюнча теле сабагыбызды баштайбыз сабакка даяр болсоңор дептериңерди ачып бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот бүгүнкү сабагыбыздын темасы өсүмдүк өстүрүүчүлүк деп аталат сабактын жүрүшүндө силер дыйканчылык өсүмдүк өстүрүүчүлүк жер иштетүү жана анын максаттары эрозиясы жашылча өстүрүүнүн жолдору багбанчылыкка үйрөнүү жана кыйыштыруу тууралуу окуп үйрөнө аласыңар Чейін еле, сияқту, үчін дегенім, елгереле, адам баласы бұға чейин эле башка тирүү организмдер сыяктуу жашоо үчүн күрөшүп келген айтайын дегеним мындан он деген жылдар илгери эле адам баласы жапайы жаныбарларды өсүмдүктөрдү колго үйрөтүп алардан түшүм алып тукум алып келишкен эгерде біз тарых барактарына кайрыла турган болсок анда дыйканчылык байыртадан эле башталганына биз күбө болобуз мынакей мен силерге бир нече сүрөттөүчтөрдү көрсөтүп дыйканчылык байырқы индияда египетте ошондой эле азия өлкөлөрүндө алгачкылардан болуп башталгандыгы тарых барактарында жазылган алар алгачкы жапайы өсүмдүктөрдү колго өстүрө башташкан адегенде адам баласы өсүмдүктөрдүн уруктары жерге түшүп эле анан алардан так ошондой тукум пайда болоорун өсүп чыгаарын билишкен адамдар алгач урукту тек гана жерге көмүү менен алектенсе бирок убакыттын өтүшү менен канчалык топурагы жумшак иштетилген жана багылган өсүмдүктүн уругунан мол түшүм алаарын тажрыйба көрсөткөн ошентип дыйканчылык өнүгө баштаган адамдардын анда пайдаланган эмгек шаймандарынын түрлөрү дагы көбөйгөн мен силерге бул жерде бир нече эмгек шаймандарынын түрүн көрсөтүп турам соконун ороктун кетмендин бир нече түрлөрү турат булардын баардыгы алгачкы убактарда адам дыйканчылыкта пайдаланган эмгек шаймандары болуп эсептелинет дыйканчылык бул жерди туура иштетүүнү талап кылат жерди туура иштетүү менен биз өсүмдүктөрдүн өсүшүнө мыкты шарт түзөбүз себеби топурактын асылдуулугу жогорулайт андыктан биз жерди иштетүүнүн негизги максаттарына кайрылып коелу мында биз айттык өсүмдүктөрдүн тамырын жакшыртуу керек деп кантип жакшыртабыз кыртышты өзгөртүү менен Заттардың айланышын күчөтүү аркылуу жана жерди азыктандыруу биз жерди түрдүү азыктар менен азыктанабыз буга чейин силер таанышсыңар мисалы минералдык жер семирткичтер органикалык калдыктарды жерге чачуу менен аларды жер кыртышына аралаштырып туруп анан алардын курамын өзгөртөбүз э ошондой эле ото чөптөр зыянкечтерди жок кылуу мындан сырткары суудан шамалдан сактоо булардын баардыгы жер иштетүүнүн негизги максаттары болуп эсептелинет жер иштетүүдө бир нече биринин артынан бири жүрүүчү иш аракеттер бар айталы алгач биз жер иштетип баштаганда коң айдоо жүргүзүлөт мында жердин үстүнкү катмары менен астыңкы катмарын коң айдап туруп анан аралаштырат топурак аралашат мында өзгөчө ото чөптөрдүн тамырлары өйдөнү карап алардын өлүшүнө жана зыянкечтердин личинкаларынын жумурткаларынын өлүшүнө алып келет бул коңторо айдоо өз кезегинде мыкты натыйжа берет андан кийин малалоо жүргүзүлөт өзү эле аты айтып турат мынакей ушул ко коңторо айдоо жүргүзүлгөндөн кийин топурак андан ары майдаланылат топурактагы суу аба режими жакшырат бул мезгилдерде андан соң Топырақты аралаштыруу жүргүзүлөт мында биз билебиз жер кыртышынын үстүнкү асыл қатмарын биз топурак деп атап коебуз мынакей ушул топурактын асылдуулугун арттыруу үчүн биз ага түрдүү минералдык жер семирткичтерди органикалык калдыктарды кошуп жердин ушул катмары менен аралаштырып туруп анан өсүмдүктөр үчүн ыңгайлуу топурактын курамын түзүп беребиз андан кийин топуракты таптоо жүргүзүлөт эмне себептен таптайбыз мында топурактын кезек бөлүктөрү майдаланат анан топурак тапталгандан кийин ал үстүнөн басырылып аба режиминин буулануу көбүрөөк сакталат топурак тапталгандан кийин андан кийин жер иштөтүүдө биз топуракты даярдап алгандан кийин үрөөндү көчөттү айдоо аларды отургузуу жүргүзүлөт дан өсүмдүктөрүн арпа буудай жүгөрүлөрдү буларды атайын мынтип өрөөндү сээп үстүнөн ошол замат ә, тырмап кетебиз э ә? баарыңарга маалым ал эми көчөттөрдү болсо буларды атайын теплицаларда парниктерде өстүрүп алып анан көчөттөрдү мындай техниканын жардамы менен айдоолорго ә, бири биринин ортосундагы аралыктарын бирдей кылып туруп анан өстүрөбүз андан соң түптөө иштери малалоо иштери башталат мен силерге ушулардын ичинен түптөөнү көрсөтүп отурам албетте кол менен дагы түптөшөт мындай машиналардын жардамы менен да түптөшөт муну менен өсүмдүктөрдүн тамыр системасы жакшырат башкача айтканда өсүмдүктүн жер алдындагы бөлүктөрү жақшырып, бұл жерде тамыр түймөктөрүнүндө запастык азык заттардын мыкты топтолушуна өбөлгө болот андан соң баардыгы айдалып ә, жерге себилип ә, жер иштетүү эрежелери туура сакталгандан кийин күзүндө түшүм жыйноо башталат түшүм жыйноонун бир нече түрлөрү бар албетте колго да жыйнашат мындан сырткары түрдүү техникалык каражаттарды пайдаланышат түшүм жыйноочу машинанын түзүлүшүнө биз кайрылып көрөлү кандай иштер жүргүзүлөт адегенде бул техниканын алгачкы бөлүгүнө кайрылып көрөлүчү көрөлі? мында биринчи бөлүгү өсүмдүктөрдүн жер үстүндөгү бөлүктөрүн айтайын жалбырактарын сабактарын өркүндөрүн кыркып алып кетет көрдүңөрбү кесип жаткан демек биринчи сапта анын кескичтери турат экен өсүмдүктүн жер үстүндөгү бөлүктөрүн алуучу андан кийинки бөлүгү болсо ушул өсүмдүктүн жер үстүнө чыгып калган бөлүктөрүн түбүнөн кыркып өтөт анткени бул жерде мисалы кант кызылчасы экен э кант кызылчасынын жер астындагы бөлүктөрү керек да бизге демек ошон үчүн анын үстүндөгү бөлүктөрүн кесип өтөт андан кийинки бөлүгү болсо топурактын ичиндеги бизге керек болгон мөмө тамырын казып алат көрдүңөрбү мынакей үчүнчү түзүлүш кандай казып кетип жаткандыгын демек казылып алынды андан кийин бизге керектүү өсүмдүктүн бөлүгү жогоругу карай көтөрүлөт дагы бирок мындай торчолордон өтүп жаткандыгын көрүп турасыңар кыймыл әрекетінің нәтижесінде аларда қармалған түрдүү топырақтар, таштар құмдар мынтип үбөлөнүп жерге түшөт Өдірі қарай көтеріліп, алар қандай бір резервуарға шоғылат, андан соң кезектегі машинаға жүктеліп жер жерлерге таратылады. мынакей ушундай техниканың күчү бүгін бүгүнкү адам баласының іштөсі емгегі бір топ жеңилденип отурат эми биз силер менен топурактын эрозиясына кайрылалы топурактын эрозиясы кандайча пайда болот бул эмне деген сөз бул топурактын асылдуулугунун төмөндөшү башкача айтканда жер кыртышынын үстүңкү топурак деп аталган асылдуу бөлүгүнүн курамынын бузулушу үбөлөнүшү шамалга учушу бул топурактын эрозиясы деп аталат анын эки түрү бар суу эрозиясы жана шамал эрозиясы Топырақ эрозиясына қандай жерлер кабылат адатта тоолуу өлкөлөрдө мындай эрозиялар көп болот суунун көп болушунун эсебинен температуранын кескин өзгөрүшүнүн эсебинен же жаанчыл жерлерде қар эрип кеткен жерлерде эңкейиш жерлерде мындан сырткары сугат иштерин жайыт иштерин туура эмес пайдаланганда мынакей ушундай эрозиялар жүрөт эрозиянын да түрлөрү бар жай жүрүүчү жана ылдамдык менен тез жүрүүчү эрозиялар бар жай жүрүүчү эрозия бул адатта табигый эрозия болуп эсептелинет ал эми тез жүрүүчү эрозия болсо адамдын иш аракетинин натыйжасында пайда болот эррозиялардын алдын алыш үчүн эмне кылыш керек адам баласы Бұл сугат иштерин жайыт иштерин туура пайдаланыш керек каналдарды арыктарды бекемдеп аларды дайыма таза кармаш керек ошондой эле бул капталдагы өзгөчө тоолуу жерде өскөн өсүмдүктөргө тийбеш керек тескерисинче алардын санын көбөйтүп өсүмдүктөрдү тигип өсүмдүктөрдүн биогеоценозун тирүү организмдердин биогеоценозун сактоо зарыл эми биз силер менен төмөндөгү алынган маалыматтарды жыйынтыктоо иретинде суроого сұрауы кайрылалы сурообуз кандайча аталат топурак эрозиясын күчөтүүчү шарттар кайсылар деген суроо турат ас жердин эңкейиши бс которуштуруп эгүү вс температуранын кескин өзгөрүшү гс шамалдын күчү деп турат эми ушулардын арасынан кайсынысы ашыкча экендигин таап көргүлө а дегенде силер топурак эрозиясын күчөтүүчү шарттар кайсылар экендигин карап анын ичинен ашыкчасына көңүл бөлсөңөр болот жооптор биринчиси ас экинчиси бс үчүнчүсү вс төртүнчүсү гсы болу анда эмесе биз силер менен туура жоопко кайрылалы туура жообу бул б экен башкача айтканда топурак эрозиясын күчөтүүчү шарттар булар жердин эңкейиши температуранын кескин өзгөрүшү шамаалдын күчү болуп эсептелинет экен ал эми которуштуруп эгүү тескерисинче топурак эрозиясын алдын алат экен эми балдар биз силер менен жашылча өсүмдүктөрүнө кайрылалы адам баласы тамак ашында ширелүү эттүү бөлүгүн пайдаланган эгилме жана табыгый чөп өсүмдүктөрүн биз жашылча жемиштер деп коебуз жашылча жемиштердин бир нече түрлөрүн билесиңер алардын айрымдарынын мөмөлөрүн уруктарын пайдалансак айрымдарын жер алдындагы бөлүктөрүн айталы тамыр түймөктөрүн сабактарын тамыр сабактарын пияз түптөрүн пайдаланабыз а каэ бирлерин тескерисинче өркүндөрүн жалбырактарын пайдаланабыз жашылча өсүмдүктөрдүн бир нече түрлөрү бар биз алардын вегатация мезгилине жараша эрте бышуучу орто жайдын ортосунда бышуучу жана кеч бышуучу жашылча өсүмдүктөрү деп вегетация мезгилдерине карата бөлүп коебуз мындан сырткары жашылча өсүмдүктөрүн өстүрүү ыкмасына жараша силер билесиңер парникте өскөн жашылча өсүмдүктөр жана жерде өскөн жашылча өсүмдүктөр деп бөлөбүз ошондой эле өсүмдүктөрдүн жекече өрчүшүнө карата бир жылдык эки жылдык жана көп жылдык жашылча өсүмдүктөрү деп бөлүнөт бир жылдык жашылча өсүмдүктөр ошол эле жылы гүлдөп урук берет буларга мисалы айталы кайсыл өсүмдүктөрдү киргизсек болот ә, бурчакты төө бурчакты ашкабакты киргизебиз ал эми эки жылдык жашылча өсүмдүктөр болсо экинчи жылы гүлдөп урук берет буларга айталы пияздарды сабиздерди кызылчаларды киргизебиз ал эми көп жылдык өсүмдүктөргө адатта табыгый жашылча өсүмдүктөр бол ә, табиыгый жашылча өсүмдүктөрүн киргизсек болот буларга ышкын қозғарын жана башкалар кирет эми биз силер менен жашылча өсімдіктер туралы маалымат алып алғандан кейін көчөт өстүрүү үчүн топурактын аралашмасын кантип даярдоону үйрөнөлү э ә? мынакей алдыңарда төмөндөгүдөй қатышты көрсөтүп турам бул эмне деген катыш көрсө бир деген бул топурактын өлчөмү экен башкача айтканда көңдү жана чириндини бирдей чоңдукта алат экенбиз өлчөмүн бирдей кылып алабыз андан кийин құмды, андан эки аз жана тарындыны құмға окшош бирдикте башкача айтканда топурак менен чириндиге салыштырмалуу эки эсе аз анын жарымын кылып кошот экенбиз андан сырткары минералдык түрдүү кошулмалар кошулат мынакей ошентип биз көчөт өстүрүү үчүн топурактын аралашмасын даярдап алабыз андан соң үрөндү себүүгө даярдайбыз кантип даярдайбыз а дегенде биз үрөндү же ошол урукту тандап алабыз же иргейбиз мунда кантип иргейбиз алдыңарда бир нече оорулуу үрөндөрдү көрсөтүп отурам атайын силерге эгерде үрөндүн арасында курт кумурскалардын калдыктары личинкалары жумурткалары боло турган болсо же алардын жашоо тиричилигин калдыктары же мынакей бул жерде көрүнүп тургандай оорулуу түрдүү үрөндөр боло турган болсо аны үрөн катары себип пайдаланууга болбойт экен демек биз ал үчүн таза баардыгы төп келген жана данду, чоң мөмөлөрдүн уруктарын тандап алабыз андан соң аларды көпчүлүк учурда өзгөчө мисалы чанактуу өсүмдүктөрдү бул жерде төө бурчакты көрсөтүп отурам буларды нымдайбыз көптүрүп алабыз эмне себептен биз буга чейин таанышбыз уруктун өнүшүнө керектүү же болбосо зарыл болгон шарттар деп сууну жылуулукту жана абаны эсептейбиз э мынакей ушул жерде белгилүү бир температурада аба жетиштүү болгондо суу бул жерде көрүнүп турат буудайдын үстү жагында суу кирген өзүнүн өсүмдүлөрү болот э түкчүлөрү мынакей ошол түкчөлөр аркылуу суу кирет дагы крахмалды ичиндеги запастык азык заттарды эритет көбөт мынакей ушул маалда анан крахмал ә, глюкозага айланат дагы ал жерден кычкылтектин катышуусу менен кычкылданып энергия бөлүнүп чыгат дагы ушул энергиянын эсебинен уруктун түйүлдүгү өсө баштайт жер үстүнө өрчүйт экен мынакей ошол себептен биз нымдоо көптүрүү иштерин жүргүзөбүз мындан сырткары бактериялардан арылтуу же дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт адатта бор кислотасы же болбосо кадимки эле күндөлүк турмушубузда колдонгон марганцовканы пайдаланабыз марганцовканы болжол менен бир бир жарым проценттүү бир бир жарым пайыздуу эритмесин даярдап алып туруп анан мынакей ошол жерге уруктарды салып андан кийин чайкап кургатып анан биз жашоо көчөт үчүн пайдалана беребиз андан соң үрөндү себүү башталат Үрөндү себүү да чоң чеберчиликти талап кылат башкача айтканда үрөндүн өлчөмүнө карата топуракка жайгаштырабыз бул жерде биринчи сүрөттө көрүнүп турат өтө терең көмүлүп калган үрөөн э ошол өнүп чыгышы үчүн анын ә, запастык азык заттары жетпей калгандыгы көрүнүп турат биз билгендей үрөндө ошол өсүм уруктун түйүлдүгү жер үстүнө өсүп чыкканга чейин жете турган запастык азык зат бар бул жерде запастык азык зат жетпей калгандыктан албетте өрөөн өнүп келе жатып өлүп калат айрым убактарда өтө тайыз көмүп койгондо да акыркы сүрөттө көрүнүп турат бул дагы мүмкүнчүлүк ишке ашпай калат экен ошондуктан эң натыйжалуу күрдөлдүү өзгөн өркүндөр бул жерде көрүнүп турат э акыркы акыркыдан санагандагы үчүнчү төртүнчү бешинчи сүрөттөр булар жакшы натыйжа берет башкача айтканда ошол уруктун өлчөмүнө карата эгерде майда уруктар болсо жердин үстүнө жакын эгерде чоң уруктар болсо жерди жерге тереңирээк кылып көмөт экенбиз андан соң ошол жердин үстүнө анын сабагы жалбырагы чыгып алгандан кийин анан өз алдынча фотосинтез процесси жүрүп андан ары жашоо тиричилигин улап кетет эми балдар биз силер менен багбанчылыкка кайрылалы айыл чарбасындагы мөмө бактарын багуу тармагы бул багбанчылык болуп эсептелет багбанчылыкка кайрылуу үчүн биз төмөндөгүлөрдү эске салып алалы бизге баарыбызга тааныш э данектүү мөмө өсүмдүктөр аларга кайсылар кирет экендигин дагы силер билесиңер мынакей мен сүрөттөштөрдөн көрсөтүп турам мындан сырткары жаңгак мөмөлүү өсүмдүктөр бар ошондой эле субтропик жана цитрус мөмө өсүмдүктөрү силерге тааныш мынакей ушул багбанчылыкта түрдүү бир нече ыкмалар пайдаланылат ошонун ичинен биз кыйыштырууга токтололу бүгүнкү күндө кыйыштыруунун жүздөгөн ыкмасы бар бирок алардан биз үч ыкмасына кененирээк токтолобуз кыйыштыруу деген эмне а дегенде биз аны билип алалы э кыйыштыруу деп бул тамыры менен топуракта өсүп турган өсүмдүккө башка өсүмдүктүн мүчөсүн айталы сабагын калемче түрүндө же бүчүрүн алып келип жалгоону биз кыйыштыруу деп атайбыз кыйыш түрү деги қайсыл айыл чарбасында кайсыл мезгилде кандай учурда жүргүзүлөт эгерде кошумча тамырлары дағы дагы жалбырактардан дагы натыйжа бербесе же болбосо сабақчалар арқылы аркылуу көбөйткөндө дагы натыйжасы бербесе же арқылу дағы аркылуу дагы көбөйтсөк бербесе же мисалы чоң өзгөчө карган бактардын минтип бутактары ачылып калганда мынакей ушул ачык бутактарын бүтөө үчүн дагы биз кыйыштыруу иштерин жүргүзөбүз биз айттык кыйыштыруунун жүздөгөн түрлөрү бар деп ошолордун ичинен биз төмөндөгүгө кайрылалы бул биринчиси окулировка кийинкиси капуиовка жана облактировка окулус деген сөздөн алынган окулировка деген сөз азыр биз булардын ар бирине жакындан таанышып көрөлү адегенде биз окулировкага кайрылабыз биз деле айтабыз го окулистке барып келели деп көз доктур деп э мынакей ошол көзчө деген сөздөн алынган мында тамыры менен өсүп турган өсүмдүк кыюу асты болуп эсептелинет ал эми үстүнө алып келип жалгана турган өсүмдүктүн бүчүрү бул кыюу үстү болуп эсептелинген демек бүчүр аркылуу кыйыштырууну биз акулировка деп атап коет экенбиз мында алынып жаткан бүчүр берки тамыры менен өсүп турган өсүмдүккө салыштырмалуу сапаттуу мыкты түшүм берген түрдүү кескин температуранын өзгөрүшүнө чыдамдуу ар кандай зыянкечтерге чыдамдуу жакшы түшүм берген өсүмдүктүн өчүрүү болууга тийиш төмөндөгүдөй ыкма менен аны кесип алабыз эгерде убактылуу мүмкүнчүлүк болбосо аларды кадимкидей кагазга ороп холодильник муздаткычка салып турсак болот андан соң кыйы астына төмөндөгүдөй кылып т түрүндө кесип алабыз анын сырткы кабыкчасын жұмшақ бөлігін мынтип кесіп алабыз кыйыштыруу адатта жазында ерте жазда ошондой эле кыш мезгилинин экинчи жарымында жана жай мезгилде июндан сентябрь айларына чейин жүргүзүлөт мынакей ушинтип т түрүндө кесип алабыз дагы анын эки жагын мындай китеп ачкандай кылып ачабыз дагы мынакей ушул жерге биз кыюу үстүнүн бүчүрүн алып келебиз э мынакей кыюу үстү катары бүчүр колдонулат дедик андан соң бакчада колдонулган мындай атайын тасмалар бар же болбосо кадимки эле чаптагычтар колдонобуз го күндөлүк турмушубузда скотч деп мынакей ошолорду деле пайдалансак болот алар менен бекем тыгыз кылып оройбуз андан соң болжол менен он беш жыйырма күндөн кийин чечип койсок кадимкидей өсүмдүктүн бири бирине жалгашып өсүп калгандыгын көрөбүз эми биз менен копулировкага кайрылалы бул калемчилер аркылуу кыйыштыруу деп аталат мында үстүнкү жана астыңкы башкача айтканда кыюу асты менен кыюу үстүнүн калемчелеринин камбилери бири бирине туура келиш керек Бұл эң шарт болот мен силерге жакшыртылган капулировканы көрсөтүп турам кыйгач кылып кессек болот бирок жакшыртылган капулировкада атайын аспаптардын жардамы менен мындай тиштүү кылып Бұл бул өз кезегинде мыкты кармалышына ә, жакшы натыйжа берет мынакей мынтип бириктиребиз дагы көрдүңөрбү бі, диаметрлери бири бирине төп келип атат андан соң кадимкидей эле тасманын менен оройбуз бир нече күнгө койгондон кийин болжол менен он беш жыйырма күндөн кийин чечебиз андан кийин ушул биринчи жылы жаңы капулировкаланган бутак эгер аябай бутактанып кете турган болсо анын бутактарын кесип койсок болот себеби бул жер өтө борпоң болгондуктан биринчи жылы эле көп баягы бутактанып кетсе сынып калышы мүмкүн демек ошол коопсуздук механикалык түрдүү жаракаттардын алдын алуу үчүн биз алардын бутактарын өтө баягы шактуу кылбай жөнгө салып туруу мүмкүнчүлүгүбүз бар эми биз силер менен облактировкага кайрылалы мында жанаша өскөн өсүмдүктөрдү облактировка жолу менен кыйыштырышат кантет мында адегенде ушул жанаша турган өсүмдүктүн бутактарын бири бірі бирине жакындатып келип анан аларга мындай тилкечелерди пайда кылат кесип алат экөө тең асты кыйюу үстү боло берет мынакей бул экөөнү бириктирип бири бірі бирине мынтип байлашат дагы таңып коюшат качан Мен бол жол менен бир нече күндөн кийин жыйырма жыйырма күндөн өтүп калгандан кийин кайсыл бутак баягы ошол бутакты жалгап алып кете турган күчү механикалык таасирлерге мыкты жооп бере турган бутак болсо анда ошол бутакты калтырып жанындагы бутакты кесип анан жалгап өсүп кетишине чоң мүмкүнчүлүк берет эми балдар биз силер менен тапшырмага кайрылалы тапшырма кандай деп турат көңүл бөлөлү мөмө бактарынын ә, көчөттөрүн туура отургузуунун реттүүлүгүн түзгүлө деп турат бул жерде дөңсө же болбосо тоонун үстүндө турган үй турат жана түздүктө турган үй турат э мынакей ушул жерде көчөт бактарын деги эле бактын көчөттөрүн өстүрүүдө биз бир топ шарттуу белгилерди эске алышыбыз керек муну силер кошумча адабияттарды пайдаланып қандай жерлерде мөмө дарактардын көчөттөрүн отургузуш керек кантип отургузуш керек мынакей ошолордун ирээттүүлүгүн схемасын же болбосо ә, ар кандай долбоорлорун түзүп үйдөн иштесеңер болот мынакей балдар ушу менен сабагыбыз аягына келип жетти бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер жалпы эле өсүмдүк өстүрүүчүлүк жашылча өсүмдүктөрү багбанчылык жана кыйыштыруу анын түрлөрү тууралуу маалымат алдыңар сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула